2014-жылы Орусия Крымды аннексиялап, Украинанын Донецк жана Луганск областтарын басып алган. Кийинки 8 жылда Украинаны жек көрүү темасы орусиялык каналдардын башкы темасына айланды. Ошондуктан Борбор Азиядагы коомдун бир бөлүгү Украинада этникалык жана тилдик принциптерге негизделген дискриминация бар экенине ишенет. Украине, малому, не сформировавшемуся, неадекватному молодому государству прощают все. В Украине просто какой-то кошмар по всем фронтам. Ушул коркунучтуу учурда Украинадан качуудан баш тарткан Борбор Азия өлкөлөрүнөн келген эл азыр кантип жашоо өткөрүүдө? Бул жөнүндө биздин баян. Это жена любит шить, поэтому ее мастерская. Тут тоже мы собраны уже, если что, сразу забирать, уехать. Вот. Машина. Вот тут у нас комната, тут компьютер. Это ваш кабинет? Да, видеорегистратор. Смотрите, что у нас есть. Я думаю, вы знаете. Сами играете? Не, просто мы любим наши. Абдурайым Рыскулов Кызыл Кыя шаарынан болот. Көп жылдардан бери Киевдин четиндеги шаарчада жашайт. Анын 2 кабаттуу үйү гүлзарлар менен кооздолгон. На ногах, двигаемся. Уклоны. На ногах двигаемся. Абдурайым агай бокс боюнча спорт чебери. Ал бир нече жылдан бери Украинанын чемпионатында байгелүү орундарды алган жаштарды жан аябастан тарбиялап келет. Бул анын жалгыз жетишкендиги эмес. Я депутатом избрался один из крупных, богатых районов в Украине. Киево-Святошинский район. Тут конкурентов очень много было. Если бы они действительно были бы националистами или такими, значит, они бы не избрали бы меня, мажоритарку. Сказали бы, крыс, кто ты такой? Понимаете, у нас своих есть. Поэтому избрали меня депутатом. Вот тут уже вы должны понимать, что нету такого деления. Ты такой нации, ты такой нации. Ты вот таким разговариваешь, ты вот таким разговариваешь. Понимаете? Абдурайым агайды жашына байланыштуу аракет кылса да аскерге албай коюшту. Бирок биздин мекендештердин арасында азыр Украинанын куралдуу күчтөрүндө кызмат өтөп жаткандар көп. Это мы ехали с Чернигова, уже ехали, и тут разбитые дома. Когда вот со стороны Броваров, да, вот за Броварами сюда танки уже ехали, вот как их разбивали, потом это последствия того, что получилось, да? Вот разбитые дома, танки сгоревшие там, вот. Ровшанбек Разметов Туркменстанда туулган этникалык өзбек. Жаш кезинде аскердик кызматын аяктагандан кийин Украинада калган эле. У меня 4 детей, 3 еще пока несовершеннолетних. Старшая дочь 27 лет, служит в вооруженных силах Украины, вот, с момента российской агрессии против Украины. Она на войне. Ровшанбек 20 жылдан ашык адвокат болуп иштеп, ал тургай Киевдеги адвокаттар кеңешинде шайланган. Бүгүнкү күндө ал Украина куралдуу күчтөрүнүн катарында кызмат өтөйт. Борбордук Азия элдерине да айта турган сөзү бар. Я бы им посоветовал не идти воевать в Украину, потому что это не есть та война, которая вам нужна. Вы не сможете заработать денег на войне, на чужой крови. Это во-первых. Во-вторых, если вы являетесь еще и мусульманином, это является харамом. Я как мусульманин тут, мне никто не мешает посещать мечеть. Я посещаю мечеть, пятничные намазы. Вот. Для нас, для украинских мусульман, в частности, для меня эта война священная. Философ, окумуштуу тарыхчы Рустем Жангожа Фрунзе шаарында туулган. Токтогул кезинде аскага чыгуучу болуп иштеген. Анын уулу Алан Украинанын куралдуу күчтөрүнүн катарында согушуп жүрөт. Узак өмүрүндө Рустем Жангожа ксенофобия көрүнүштөрүн Украинада жолуктурган эмес. Я могу вас сопровождать в Ивано-Франковскую область, в Львовскую область. И там, когда пытаешься говорить на плохом украинском языке, тут же переходит на русский язык, общепонятный.
Здесь я не вижу, ну, вот с моей непатриотичной физиономией, как бы если слушать их пропаганду, то мне опасно гулять вообще по... Хотя это смешно просто. Наоборот, как-то очень отзывчиво по отношению ко мне. Гуля Паготова Туркменистандан болот. Бүгүнкү күндө анын фармацевтикалык компаниясы Украинадагы эң ири ишканалардын бири. Мындан тышкары ал журналистика менен алектенүүдө. Гуля айым үчүн орус тилинде сүйлөшүүдө эч кандай кыйынчылык жок. Когда я приезжала на Западную Украину по работе и говорила, я пыталась розмовляти українською мовою, так? Але це не дуже гарно виходило у мене на той час. И очень многие смеялись и говорят, внешние гены не обманешь, да? Это было смешно. Ну, я веселилась точно так же. Это было просто юмор, это было, ну, позитивно, это было, да ладно, типа не напрягайся, все нормально, говори так, как тебе удобно, мы здесь все поймем, ха-ха, хи-хи. Даже в Западной Украине? Абсолютно. И сейчас точно так же. Просто на сегодняшний день украинский язык стал актуальный не потому, что здесь какие-то бендеровцы вымышленные, да, а потому что это укрепляет созидание, укрепляет связь. Да? Это то, что дает как цемент вот, сплотиться. Равшан Агай көп жылдардан бери Украинанын билим берүү тармагында иштөөдө. Бул убакыттын ичинде ал Украина элинин кулк мүнөзүн жакшы билип калды. Есть известная пословица «Моя хата с краю». Многие не знают ее продолжения. Врага первым встречаю. Вот украинцев такой характер. Второй пример, когда афганская война была, Советский Союз вошел в Афганистан, как только новички прибывали, командир спрашивал, украинцы отдельно. Из них делали самые боеспособные это были украинцы, самые творческие были украинцы. Поэтому ни в коем случае, как бы задумываясь об Украине, даже вспомните 2014 год. Сколько было молодых ребят погибших? Они что, испугались? Кто-то испугался? Наоборот, у них появляется, есть такое украинское слово, лют. У них еще хуже. Вот идет ракета, попадает даже в наше время, да, кто-то, думаете, боится? Никто не боится. Бирок согуштун оор кесепеттерине карабастан, украиндер адамга болгон ишенимин жоготкон жок. Вот вы ходите по Киеву, вы чувствуете что-нибудь какой-нибудь? То же самое никогда, если вы нормальный человек, нормально разговариваете, на любом языке. В крайнем случае украинцы очень обучаемые, возьмут Google переводчик, там введут нужные слова и вам все покажут. Накормят, напоят, ну и спать могут уложить. Как бы. Главное быть нормальным человеком. Нормальных людей здесь как бы мультинациональная, мультикультурная страна. Ойбек Фарманов Жаллабадта төрөлүп, Ташкентте чоңойгон. 99-жылдан бери Украинада жашап, иштеп келет. У нас в России, в Узбекистане телеканалы российские круглосутки вещают, правильно? И там, вот если открыть любой канал, поставить с утра до вечера, обливают грязью только Украину. Все время говорили бандера. Что такое бандеровцы? Я вот сколько лет живу, я не видел, кто такой бандеровцы. Ну, они же независимые люди. Точно так же, вот если бы они не смотрели бы они каналы российские, пропагандистские, может быть, что-то им помогло бы. А так, говори, как бы помидором об стенку им. Биздин жердешибиз Амил Мамедов Кан шаарынан болот. Бир нече жыл мурун ал Киевдин четинде Азербайджан ресторанын ачкан. Бул жакка коноктор атайын алыстан келишет. Бирок согуш башталгандан кийин анын кирешеси кескин түрдө кыскарган. Ну, где-то, может, больше, чем 2 раза, но приблизительно 2 раза. Но это примерно для всего бизнеса, да, Украины так случилось? По Украине, я думаю, что больше. Хуже, да? Хуже. Согуш учурунда Амил нан бышырып баштаган. Күн сайын жергиликтүү тургундарга жана Украина армиясынын аскер кызматкерлерине нанды бекер таратып турган. Вот знаете, вот в Украине менталитет вот этого нашего восточного какого-то, вот именно вот в Кыргызстане, да, там, в Азербайджане.
Я никогда не чувствовал, что в Кыргызстане, что у нас здесь. Ну, не было никогда такого, чтобы ты какой-то другой национальности. Вот ты разговариваешь не в том языке. Ну, Константин Гудаускас Ақтөбедө төрөлгөн. Ал көп жылдардан бери Казакстанда укук коргоочу катары иштеп келген. Я вырос на просторах Великой Казахской степи в традициях казахов. Поэтому, когда мне спрашивают, кто я говорю, я казах. Потому что я родился, вырос, я впитал это с молоком матери. Я не могу быть литовцем, я не могу быть евреем, как это там моя мама, папа. Потому что все, что во мне есть, это от казахов. А казахи никогда не проходили мимо чужой беды. В степи всегда для любого человека, который в этом нуждается, открыты двери и приготовлена самая лучшая постель. Константин Украинада казак диаспорасынын турмушуна активдүү катышып келет. Алар жакында Буча шаарынан жапа чеккен тургундарына сый тамак уюштурушту. Вот такой пикничок здесь будет для деток. Детки уже гуляют. Вот. А наши справжние хлопцы, наш джигит, дос, готовят баурсаки. Девчатки наши, чаревницы, красуни. Сегодня Бахыт с нами выехала. Обычно она нас дома встречает чаем, бишбармаком, пловом. Вот он и плов. Плов перемоги. Маке, теперь в твоей жизни и в нашей будет такое знаменательное событие. Плов перемоги. Но главный плов перемоги у нас впереди. Да, Маке? Вы знаете, если вы послушаете гимн Украины, вы поймете вообще характер нации и вообще генетический код этих людей. И в этом мы очень похожи. Вот мы кочевники, степняки, мы похожи с казаками, да? Казаки что же вольные. И похожи тем, что свобода для нас дороже всего. Сейчас в Украине идет даже война не за какие-то материальные ценности, не за, даже я бы не сказал, настолько территории, безусловно, но свобода, свобода нации. Вот этой свободой украинцы дорожат как никогда. За свою жизнь, проживая на территории Украины, я пережил не один кризис. Я смотрел, как этот народ, он всегда поднимался, всегда выходил победителем. Из всех экономических кризисов, из всех остальных проблем. Я думаю, что экономически мы поднимемся, и здесь будет действительно процветание. Игорь Деревяга врач-радиолог. 63-жылы Ташкентте төрөлгөн. 86-жылы Чернобыльдеги аварияны жоюга кетип, ошондон бери Украинада жашайт. Ал Киевдеги ресторандар тармагынын ээси. Игорь Украина менен Борбор Азия өлкөлөрүнүн ортосундагы кызматташтыгын келечеги кенен деп ишенет. Здесь понадобятся рабочие руки, очень сильно. Будет строительство, будет все это восстанавливаться. И поэтому здесь всегда рады людям, которые приезжают из других республик СНГ, которые здесь помогают, которые здесь трудятся и, как говорят, welcome. Мындай пикирди Кыргызстандын Украинадагы соода өнөр жай палатасынын жетекчиси да колдойт. Биз угуп атабыз, баягы Европа мамлекеттери чоңдогон каражаттарды бөлүп берип, жана талкаланган бузулган шаарларды полностью кайра строительствосын салуу боюнча уже тендерлерди жарыялап, ошо стройка болот деп, уже строительный фирмаларды жакшы сапатын жакшы жасап берет турчу строительный фирмаларды издеп башташты да. Балким ошол азыр эле ошол Россияда ишмердүүлүгүн жүргүзүп аткан мигранттарыбыз бул жакка келсе дагы мүмкүнчүлүк түзүлөт деген ойдо турат. Россияда белгилүү бир каражатка жетип, ошо каражатты иштетип атып, лишний каражаты болгондорду мен ошо Украина мамлекетинде эртеңки күнү бизнес жагына буруп, ошо жака инвестиция кылуусуну туура көрөм да. Анткени Украина Европага чыккан бир эшик катары карайм да. Эгер Украинада ийгиликтүү бизнес кылса, ошол эле Польша мамлекетинде да ийгиликтүү иш кылса, Европанын бардык мамлекеттеринде ийгиликтүү иш кыла алат деп ойлойм. Сүйүнбек Мырзаканов Ош облусунун Куршап айылында туулган. Бир нече жыл мурун ал Украинада кореялык унааларды сата баштаган. Кыйынчылыкка карабай ал кетүүгө планы жок. Жада калса бизнесин кеңейтүүнү көздөөдө. Бул жакта аябай чоң пландарыбыз бар. Бул пландарды алсак, бир гана автобизнес эмес. Бул негизи эле Украина Кыргызстан ортосундагы карым-катнашты
экономикалык карым-катнашты бир жакшыртуу жолуна биз өзүбүздүн салымыбызды кошолу деген бир жакшы ниеттерибиз бар. Ошол ниеттин негизинде торговый дом Кыргызстана в Украине деп Украина элиндеги Кыргызстандын торговый бир ачканбыз, компания ачып, ошол именно совместный предприятие деп коебуз орусча айтканда. Бул импорт-экспортты өнүктүрүү, товар алып сатуу катнашын бир жакшы бир bundan дагы жогорку деңгээлге өткөрүү максатында ачканбыз. Бүгүнкү күндө ар бир айылда эл өз жерин баскынчылардан коргоого чечкиндүүлүгүн көрсөтүүдө. Украинанын аймактык коргоонусунда ыктыярчылар жетиштүү. Така ситуація в державі, що я вважаю, що нам все-таки потрібно для того, щоб ворог розумів, що тут йому буде дуже важко і складно, і ніяких шансів. Треба, щоб всі мали якісь елементарні навички поводження зі зброєю. Ну, взагалі, як одягати амуніцію, мати амуніцію. Наряду с мужчиной вы участвуете в тяжелых учениях теробороны. Какая ваша мотивация? По-перше, я служу вже декілька років в ЗСУ, і для мене мотивація їздити на кожні заняття для того, щоб, якщо потрібно, захистити свою родину, захистити своїх батьків, в цілому ту територію, на якій ми проживаємо. Көп жылдардан бери орус телеканалдары коншу өлкөдө улучулдук, шовинизм темасын козгоп келет. Чынында бул жердеги абал түп тамырдан бери башка. Украина көп булуттуу өлкө. Мамлекет ар түрдүү маданиятына жана салттарына жана ага аяр мамиле кылууда. Ал эми бүгүн Украина элдин баары мамлекеттин эркиндиги жана көз карандысыздыгын коргоодо тилектештигин, жоопкерлигин жана чечкиндүүлүгүн көрсөтүүдө.